Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 4-июль 2026-жылы биз Ноокат районунун Жаңы Ноокат айыл өкмөтүнө келдик. Ушул жерде караңыздар, мына тамеки, мурун биз иштеп жүргөн тамекилерди карасаңыздар, көпчүлүк билбейт мунучу. Тамеки сонун болуп калыптыр. Тамеки, караңыздар тамекини, сонун тамеки экен да. Көпчүлүк билбейт, Жаңы Ноокат айыл өкмөт, Жаңы Ноокаттык тургундар эгиптир да тамекиничи. Сонун тамеки, бой көмө турган бул эле экен, бирок ортолору бой көмө турган эле болуп калыптыр өзү. Биринчи үзүмбү, экинчи үзүмбү башталып атты эми. Жагына караңыздар тамекини. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан, Жаңы Ноокат Кабар 24 каналынын атынан аманчылык каалайм. Караңыздар, мына тамеки, Жаңы Ноокат айыл өкмөтү, Күнгөй айылында тамеки бар экен. Азыр кичине неме келдик эле, ошо съемка кылып кетели эле тамекини. Караңыздар, где-то канча сотик бар экен, билбедим го тамеки. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тамеки, урматтуу, 8:15 калыптыр. Караңыздар, кечки мал келгенде ошо тамекини көрүп калып тартайын дедим. Көпчүлүк тамекини билсе керек. Мынабу түштүк зона, именно мына Ноокат, Арабан, ушул тарап билсе керек. Комментарий жазып коюңуздар дагы, кай жерде тамеки бар экенин көрөбүз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Тамеки кеткин келбей калды го тамекиден, сонун тамеки экен. Тынч болсоңуздар. Ноокат. Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатух.